Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бир коомдун өнүгүүсү жамандарды жок кылуу менен эмес, өсүп келе жаткан жаш муунга таалим тарбия берүү менен гана болот. Ушул сөздү туу тутуп, «Имам Аазам» медресе мекемеси көп жылдан бери Кыргызстандагы өсүп келе жаткан жаш муунга таалим тарбия берип келүүдө. Медресебиз өлкөбүздүн ар кайсыл аймактарынан 9- жана 11-классты бүтүргөн балдарга жана колледж, жогорку окуу жайларда билим алып жаткан студенттерге руханий жана материалдык жактан жардам көрсөтүп, ыйман тарбия алуусуна салым кошуп келет. Ата бабаларыбыздын жолун улантып, элибиздин кызматына жарай турган эр азаматтарды тарбиялоодо. Медресебизде окуучуларыбыз үчүн, сабактар үчүн заманбап аудиториялар, маалыматка бай китепкана, компьютер класстары, тажрыйбалуу мугалимдер, үч маал ысык тамак, жыл ичинде кооз жаратылышыбызда эс алуу пикниктери, ыңгайлуу жатакана, маданий, илимий, спорттук иш чаралар каралган. Медресебиздин негизги максаты — ыймандуу, адеп ахлактуу, руханий тарбия көргөн, илим билимге суугарылган жаштарды тарбиялоо. Медресенин окуу программасында окуучуларыбыз Куран Карим, хадис илими, тажвид илими, ахли сунна акыйдасы, ханафи фикхы, адеп ахлак, кыргыз жана араб тили грамматикасы, каллиграфия, тарых, компьютер, чет тили сабактарын окутушат. Медресебизде жалпы 4 жыл болуп, бүтүрүүчүлөргө шарият илимдери боюнча 3 жыл окугандарга күбөлүк, 4 жыл окуп аяктагандарга мударрис диплому берилет. Керектүү документтер: паспорт же күбөлүк, жашаган жеринен справка, ата энесинин паспорту, ата энесинин нике күбөлүгү, ОМС, аттестат же 9-класстын күбөлүгү, мед справка, РИИП справка, сүрөт 3×4, алты даана. Арыз жана келишим мекемеге кабыл алынган учурда жазылат. Кабыл алуу уланып жатат, орундар чектелүү, шашылыңыздар. Байланыш үчүн: +996 707 90 29 49, +996 777 028 797 номерлерине кайрылыңыздар. Дареги: Талас шаары, Чыңгыз Айтматов, 509.